калыптанган көз караштарды жоюу, кыялдарды ишке ашыруу, бирдей укук, бирдей мамиле. Аймактарда даярдалган теңдик уктуруусун сунуштайбыз. Ишкер айымдардын катарын толуктаган Айчүрөк Сулайман кызы асман свит таттууларын жасайт. Ал жасаган торттор табигый сүт азыктарынан, айылдын накта каймагынан жасалганы менен өзгөчөлөнүп, өрөөнгө Айчүрөктү таанымал кылганы белгилүү. Ишкердин айтымында айылда уйдун накта сүтүнөн, каймагынан, айранынан жасалган шириндиктер өз кардарларын таба алган. Мен асман светисти кантип ачып калганмын. Турмушка чыккандан кийин негизи үйдө отуруп калдым. Ошондо үй бүлөм үчүн жакшы таттууларды, шириндиктерди YouTube'дан көрүп эле жасап кылып берип жүрдүм. Анан негизи менде абдан кызыгуу пайда болду. Ушул нерселерди көрүп, мен 2016-жылдан баштап кызыга баштап YouTube'дан көрүп үйдө жасап жүрдүм. Ошентип кызыгуумдун артынан Бишкекке барып, Жалал Абадка барып, офлайн окуп келдим. Азыркыга чейин дагы онлайн российский блогерлерден, казакстандык фуд-блогерлерден окуп турам. Негизи кызыгуу болсо баары болот. Кызыгуунун артынан жетиштим деп ойлойм бул таттуулар дүйнөсүнө аралашканыма. Асман свет деп атап калышынын себеби кичине баласынын аты Асман. Анын атынан өздүк бренд катары таанылсам деген Айчүрөктүн кыялдары орундалып келүүдө. Менин асман светис деп ачып калганымдын себеби ошол өзүмдүн кыялым болчу. Ушу балдарымдын биринин атына бир личный бренд, бир нерсе ойлоп таап, личный бренд чыгаруу болчу. Ошол себептен кичинекей баламдын атына асман светис деп аталып калды. Келечекте абдан көп максаттарым бар. Буюрса өзүмдүн кондитерский цехымды ачкым келет, студия ачкым келет. Ар бир айымга колдоо көрсөткүм келет. Ушул үйдө отуруп дагы кирешеге чыгып, үйдө балдарын карап, үй тирүүлүгү менен кылып, кирешеге чыкса дагы болот экенин далилдегим келет. Таттууларды жасоого кызыккан айымдарга кеңешим: өзүңүздөрдүн ой максат кыялдарыңыздарга карап кадам таштаңыз, дейт кондитер. Айымдарга кеңешим: өзүңүздүн ой максат кыялдарыңызга карап кадам таштаңыз. Аракет кылсаңыз болбогон нерсенин өзү жок. Аракет эле кылып туруш керек да, аракет кылып турушуңуз керек. Өзүңүз үстүңүздөн көп эмгектениңиз, окуңуз, өзүңүздү аяңыз жана өзүңүздү сөзсүз түрдө сүйүңүз, өзүңүздү сүйүп, жашоого жылмаюу менен караңыз. Сөзсүз түрдө кыялдарыңыз орундалат. Каарманыбыз Айчүрөк бир эле таттуулар дүйнөсүндө мыкты ишкер болбостон, үй бүлөдө да кадыр барктуу инсан. Кайненем менен мамилем жакшы. Мен Бишкекте, Жалал Абадта офлайн окуп келгенде ушул балдарымды карап отурду. Мага бала караганга үй тирүүлүгүмдө билбегенимди айтып, негизи жакшы кеңештерин берет. Заказдарымды кылып атканда дагы балдарымды уктатып, карап, колдоо көрсөтөт. Негизи кайненеме да чоң рахмат айтам. Учурдан пайдаланып, кайнатама абдан ыраазымын, абдан рахмат айтам. Кайнатам абдан мени колдойт, көтөрмөлөп турат. Негизи кайнатам өтө акылдуу, өтө жакшы киши, балам деп колдоп турат. Ошол жолдошума, бир туугандарыма, ата-энеме дагы рахмат айтам. Жолдошум ушул каржы маселеси жактан колдоп, окуйм десем окутуп, эмне инструмент, мисалы үчүн кондитерскийди баштаганда, мен иштеп баштаганда көп инструменттерди алдым. Ошол жолдошумдун арты менен көп нерсеге жетиштип, көп нерселерди алдым. Айылдаштары мыкты инсан, аракетчил ишкер айым катары баалап келишет. Сиздер менен Оган Таба жамааттык мультимедиа борбору жана анын алып баруучусу мен Гүлназ Камбарали кызы болдум.